La ilahe illallah. Ustaz, bismillahirrahmanirrahim. Surаны жамаат менен дуа кылып коюңуздар. Айш атам, Жунус Мамат жана досум Насип өтө катуу ооруп жатышат больницада. Алла таалам ооруларга шифа берсин. Аллахумма шфихима шифаан камилан аджилан мустамирран я раб. Сакайып кетсин иншалла. Алла таала туруктуу толук шифа берсин. Денеге йод сүйкөсө дарат өтөт. Йодундай бербей йод, а? Бадиуз заман Саид Нурси пайгамбарыбыздын урпагынан болот. Деги эле пайгамбарыбыздын урпагы алып келген жол туурабы? Же адашып кеткендер да барбы? Кыргызстанда эң актуалдуу болуп жаткан маселе толук жооп берип койсо жакшы болот эле. Эң актуалдуу маселе ушул. Мен кандай болгондо дагы мен пайгамбарыбыздын урпагынан болобой мен билбейт экенмин. Мындай караңыздар да. Ким деген гана аллама, алым, олия, шейхтери чыкпасын. Бизде Куран, хадистин стандартына элегине салып көрөбүз. Туура келсе, машалла. Өзгөчө биздин чөлкөмдө Ханафи мазхаб, Матуриди акыйда. Анын фикын бизге алхамдулилlah салып көрөбүз. Туура келеби, машалла. Калган насаат, машалла, дагы Алла таалам берген улум, түшүнүктөрү, тафсирлери пайдалана беребиз. Акыйдасы бирок алхамдулилlah туура болсо болду, ал калган. Аны чын айтсам, бул кишинин мен китептерин мындай мен окуган эмесмин. Аны окубаган нерсени кантип баа бересиң? Бирок укканмын, что Ханафи мазхабта, машалла, ушундай деп көрөм. Эми Алла кечирсин, баарыбызда мүмкүнчүлүк жок, менде бардымдай мүмкүнчүлүк андай жок экен. Бирөөгө жетишесиң, бирөөгө жетишпейсиң. Башка китептерди карайсың, чын айтыш керек да. Чын айтыш керек. Бир-эки китебим гана ошол Рисалату Нур деген бош керек жалган айтпасам. Мурда бул 20 жыл мурда бир көргөн элем бул. Астагфирулла, 20 жыл мурда деп койдум. 11 жыл мурда. Турция караганда ошону бир арабча китеп берген эле, бир азын эмесин окуп. Так, устаз, 18 жылдан бери бир оорудан жабыркап келем. Дуа кылып койгулачы, өзүм 20-дамын. Алхамдулилля, Алла разы боло турган бийик максатты койдум, ага жетишиме дуа кылып койсун. Алла таалам жеткирсин, жеңил кылсын. Риядан алыс болуу үчүн кайсы кыска, нуска дуаны көп кылышыбыз керек? Риядан Байхакидин риваятында бар, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям дуа кылган. Аллахумма таххир калби минан нифак ва амали минар рия. ولساني من الكذب وعيني من الخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور деген Мa'бад радıyallahu anha енебіз айтады, пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям ушу дуаны кылат эле дейт. Байхакидин риваятында. Я Алла, менин тазалагын менин жүрөгүмдү мунафыктыктан, эки жүздүүлүктөн, амалымды риякөрлүктөн, тилимди жалган сүйлөгөндөн, көзүмдү кыянат кылуудан, анткени сен кыянат кылуучу көздү да, жүрөктөрдөгү сырларды да билүүчүсүн деген дуа. Кыскасы ушу бу дуаны көп окуңуз, иншалла Алла таалам таасирин берет. Бизде суроо, бирөөнүн уюн алып, акча төлөп, үйүн алып, акча төлөп, үй биздин намыбызга өткөн. Так, прокуратурада 20 жыл иштеген кишинин жээни экен. Акча тааныш менен адилетсиз чечим чыгып, бирок Верховный сотто чечимдер жараксыз болуп кайра кароого жиберилген. Азыр эми облус сотто бизден акча сурап жатат. Мыйзам биз тарапта, госрегистр мыйзамды үйдүн ээсимин. Бирок акча бербей 3 жылдан бери акыйкат таппай кыйналдым. Азыр акча берсем боло береби? Айла жок болуп жатат. Аллаху акбар. Эми иншалла мына бизде Алла таалам товфик берсин. Эгерде соттор адилеттүү болсо, башка ким адилеттүү болот? Соттун өзү котормосо адилеттүүлүктө бай. Биздеги ислам мамлекеттеринде визаратул адил деп коет сотто. Адилеттүүлүк министрлиги деп аталат. Буларда адилет болсо башкаларда кандай? Ошо иншалла сиз эгерде ошо акчасын төлөп алгансызбы? Аны иншалла сиз бекем туруңуз. Кудай кааласа иншалла мыйзамдуу мамлекетте жашап атабыз. Эртеби кеч бирок чарасын көрүңүз. Чындап эле мындай жок эмес. Азыр кол ирисе тартып, тияк-бияк акча берип, ар кандай пакта сакта коюп дегендей баракат серекет кылып бербесин. Бирок билип коюңуз.
эгерде таптакыр кылып сизге зулумдук болуп атса, жаныңызга, малыңызга, ошол убакта сизди мажбурлап акча сурай турган болсочу, берсеңиз күнөөкөр болбойсуз, алган күнөөкөр болот. Кээде ушундай аргасыз ушундай тупикке такап, түшүнүктүүбү? Ошол убакта берген малга зыян жетип атса, же жанга зыян жетип атса, берген акча ал паракорлук болбойт туган. Алганы паракорлук болуп арам болот. Эгерде мал жаныңызга зыян эмес эле го, жөнөкөйлө бер. Мисалы бир граница өткөрүп атасы, жөндөн жөн эле конфискация кылабыз деп калды. Документтерди бардыгы туура, бардыгы мыйзамдуу. Конфискация кылабыз деп, кой десе болбойт. Айтып атат, сен мынча акча бересиң, 50 000 сом, анан өтөсүн. Караса мал, мүлкү, ал бир 1 миллион сомдук товар. Эми күйүп кетеби? Ошол учурда шариятыбыз уруксат берет. Сизди аргасыз ушундай тупикке такап койду. Түшүнүктүүбү? Бар мыйзамдуулук болгон учурда туугандар дагы айтып коет. Парыз намаз окуп, бүтүп, аятал курсини окуп, суф деп дем салса болобу? Болот, эчтеке эмес. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдан айтылган. Көбүнчө баягы суф деп дем салганы кечки айтылат да, жатаарга. А так, мисалы, күндүзү деле өзүңүзгө деп дем салып турган болсоңуз, эчтеке эмес. Дем салуу бар. Дем уш салынган ушундай салынат азыр. Суф деп салынат да. Эл арасында ырчылар бейишке кирбейт деген сөздү уккам. Ушул сөздүн канчалык деңгээл чындыгы бар? Билбейт экен мен муну. Бирок караңыз, ырдын мазмуну кандай? Ырдын мазмуну Алланы мактап атса кандай болуп калды биягы? Бейишке кирем деп ырдап атса, биягы кандай болот анан? Туурабы? Ошон үчүн ырдын мазмунуна каралат. Экинчи, албетте, мына музыкальный инструменттер адамды кубарын козгоп, зынага чакыра тургандарды тыюу салынганы бар. Шайтандын куралдары дейт. Аялыма 3 талаксын деп эле айтып койгом. Аялым аны жакшы деле укпаптыр. Анан ниет деле жок эле. Эжеси жездеси жообун бер деп туруп алган. Жол барбы, жооп бериңизчи сураныч. Аялдын укканын кажети жок таксыр. Эгерде сиз 3 талак берген болсоңуз, ал түштү. 1 талак берсеңиз деле түшөт, канча болсо деле түшөт. Укпаса деле түшөт. Ошон үчүн этияттаныш керек. Эми түшүп калгандан кийин бул 3 талак маселесинде муфтият 15-чи кабинетке барыңыз. Мен 8 айлык боюмда бар, намаз окуганда отуруп туруу бир аз кыйын болуп калды. Отуруп окусам болот? Болот. Кош бойлуулар кыйналбасын. Эгерде балага дагы неме болуп калышы мүмкүн, өзүнө дагы кичине кыйын болуп калышы мүмкүн. Рүкүдө, саждада кысылып, мисалычы, отуруп окуй берсин. Шарият уруксат берген жеңилдикти колдонуш керек. Ушул учурда колдонбосо качан колдонот ана? Туурабы? Төрөгөндөн кийин колдонобу? Жок. Ушул учурда колдонот да. Насаат медиа намаз убакыты эскертип турат эмеспи? Убакыт кирип, бирок азан айта элек болсо, намаз окуй берсе болобу? Же сөз азандан кийин? Азан бул туугандар мындай. Шаайрил ислам. Исламдын улуу белгилеринен да булчу. Азан айтуу сүннөт бул. Ошон үчүн азандан кийин окуш керек. Бирок кээде ушундай болуп калды. Азанчы уктап калды. Буну азаны күтүп отурсак таңга күн чыгып кетпейби? Ал убакта окуй берет. Же болбосо самолетко шашып атасыз, же сапарга чыгып атасыз, убакыты кирген, азан айтылган кандайдыр бир себептен кечигип атат. Окуп кете берсеңиз боло берет. Бирок жалпы элге жашоо тургундарга ал азандан кийин. Ошон үчүн азанчыны аманатчы деп коет. Убагына аманат. Эртең кыямат күнү ага да жооп берет азанчылар. Убактан эрте айтып койгон жокпу? Өтө кечиктире берген жокпу? Каза намазын сообу нафил намазынан көппү дейт. Каза намазды мындай да. Исламда 2 түшүнүк бар, понятие бар, термин. Жалби манфаат, дафи мадаррат. Пайда алуу, зыян кетирүү деген сөз бар. Түшүнүктүбү? Биз эмне үчүн биринчи аузу биллахи минаш шайтанир ражим дейбиз? Биринчи аны зыяндан сактанабыз. Себеп дүйнөдө азыр канчалык кан төгүү, бузукулук, канча арам нерсе болсо, бул шайтандын аракетинен. Ошон үчүн биринчи пана тилейбиз. Я Алла, ушунун зыянынан бизди сактай көр депчи. Зыяндан сактануу биринчи орунда турат. Пайда алууга караганда зыяндан сактануу
Birinci orunda turат. Түшүндүңүздарбы? Бул мукаддамда. Эми Бисмиллахир-рахманир-рахим кандай экен? Бул пайда кылуу. Ошон үчүн биринчи аузу биллахи минаш-шайтанир-ражим, андан кийин Бисмиллахир-рахманир-рахим. Түшүндүңүздарбы? Худум ушундай эле, туугандар, каза намаз убагында сиз окубай койдуңуз да. Бул мойнуңузда карыз болуп калды сизге. Карыз болуп калды. Ушу карызды төлөө. Бул нафилдин сообунан, бул нафил сообунан. Сиз мойнуңузда карызды төлөө биринчи турат. Бул биринчи турат. Буга сооп берилеби туруп туруңуз, вопрос алып. Сиз мойнуңуздагы биринчи ошол баягы казан убагында намаз окубай койгон күнөө илинип турат. Бул күнөөнү, бул жамандыкты кетиришиңиз керек. Түшүндүңүзбү? Бул кеткенден кийин, албетте мунун аркасынан алхамдулилlah сооп деле бар. Ошон үчүн айтылат, аалымдар айтат, кимдин каза намазы болсо, нафилди токтотсун дейт. Нафил намазын токтотуп, ошонун ордуна казаларды окусун, эртерээк казаларды окусун. Ачеке, сизден сурайын дегеним, баламын чачтары, каштары түшүп калганына 3 жыл болуп жатат. Көрсөтпөгөн врачтарым калмады. Булчуңдары оруйт. Не кылышты билбей калдым. Анализдери бүт таза чыгып атат. Окут десем, ширк болот деп ынабай айтат. Не кылсам болот? Ширк болбойт. Кандай окутсам ширк болсун. Окутуш керек. Анализдер баары таптаза болуп атса. Эмне себептен чачы качы түшүп атат? Демек сөзсүз буга руханий кандайдыр оорунун байланышы бар. Ошон үчүн иншалла буга окутуш керек буну. Кудай кааласа иншалла мына зайтун менен, чорный тмин менен, бал менен, кыстыл хинт менен иншалла окуйт. Кудай кааласа жакшы болуп кетет иншалла. Так, эгерде жубайы күйөөсү менен жашабайм деп кызы менен кетип калса, күйөөсү талак бербесе, аялы сот аркылуу ажырашканга сот аркылуу берсе, соттон күйөөсү менен күйөөсү ажырашканга каршымын деп айтса, мөөнөт өткөндөн кийин сот ажыраштырып койсо, талак түшөт талак. Байына түшөт. Эгерде бул ушул ажырашууга аял сотко берген болсо, макулбу? Азыркында күйөөсү ажырашканга берсе, сот аркылуу берген болсо, сот ошону кабыл кылса, субут деп коет. Бунучу хуланын давасы да керек, субуту болгондон кийин ал күйөөсү каалабайбы, болду. Соттун чечими тансихи никах, мындайча айтканда никени фасх кылгандын ордунда бул талакы байынага кайым макам деп айтат. Талак болуп калат. Жөн эле эмес да, бирок мисалычы, жакшы эле карап атат, анан эле бардыгы эле аял эле бар эле сотко берип талагын ала берсең да болбой албайбы? Бул ошо акысын берген жок, кандай бир зулумдук кылды, ушунун бардыгын ошол жерде тергөө иштери буну караш керек болот. Аныкпы, тиякпы, чакыртат, Аны келбей койгон болсо бул чечип кое берет. Талактын ордуна кетет бул. Жашым 28-де, мындан 5 жыл мурдума пластикалык операция жасаткан элем. Ата-энемдин сөзүн укпай. Ошол күндөн бери өкүнүп, кыжалат болуп ыйлайм, ойлоно берем. Ошолго күнөөгө баргандымдын себеби бала кезимде көп адамдар шылдыңдап, басынтып, күлө беришчү. Ошондон улам ушуга баргам. Азыр абдан өкүнөм. Сизден насаат окум келет. Кененирээк айтып бериңизчи. Кыжалат болбоңуз. Бул эгерде кичине бир муруну кыйшып калса, же болбосо тигиндей болуп калса, бул алхамдулилlah түздөгөнгө бул үзүр да болчу. Тияк биякшылдыңданга неме кыла турган болсо, аны эчтеке эмес ал. Жакшынакай турган немени аны бузса болбойт. Эгерде бузулуп калганда болсо, же кыйшып калганда түздөсө боло берет ал. Турмуш куруп экинчи кызым боюнда барда жолдошум экөөбүз көп урушчубуз. Жолдошум көп ичип баштаган. Так, мен бир көз ачык аялга төлгө салдырсам, бир кыз кара дуа окутуп бузуп жатат. Сен жандырсаң, үй бүлөңөр бузулбайт. 5000 сом сурады. Сураганын бергем. Сок шоколадка түшүрүп берем. Ичсин деп 2 күн берди. Сүрөтүн сурады, бергем. Дагы
кел деди. Мен барган жокмун. Андан бери 2 жыл өтүп кетти. Ошонун кесепетин көп ойлоно берем. Сизден толугураак кеңеш күтөм. Сиз тооба кылыңыз. Истигфар кылыңыз. Садака бериңиз. Я Алла, ушундай бир жаман иш кылдым депчи. Аларды тастактаганда Кудай сактасын. Иманга коркунуч бар. Ошон үчүн иншаллах андайларга барбаш керек эч качан. Жакында үйлөнөйүн деп ниет кылып жүрөм. Атам жок, кыздын атасына астынан өткөнү мен үчүн барып бере аласызбы деп. Мен мындайларга жокмун, чын айтайын. Ар ким баягы колунан келген ишин кылган жакшы да. Мага көп келет, тиге бир ага бир эмне дейт? Бирөө кыз таап бериң да, бирөө паланча таап бериң деп. Мен ишим мындай эмес эмне. Өкүмдөрдү айтабыз, ынтымагын айтабыз, урушуп кетсе койгула, жакшы болгула дейбиз. Анан мен ортого түшүп мындай эмелерди. Бирөөгө өкүл ата, бирөөгө өкүл ар эмне көп го. Кыз менен жолугушууда белек берсем болобу? Динде болочок жубайлар бири-бирин көрүшү керек деп айтылат го. Ооба, көрүшү керек деп айтылат. Бирок белек бер деген жери жок. Белекти Кудай калса никеден кийин бересиз. Топтой бериң. Конкретный бересиз. Да, уста, сиз ушинтип өз убактыңызды аябай бизге сабак бергениңизге ыраазычылык билдиребиз. Алла ыраазы болсун. Үй менен убакта. Жок, баарыбызга ар ким биз өзүбүз үчүн келебиз. Өзүбүздүн ахиретибиз үчүн келебиз. Рахмат. Азыркы учурда 2 жаш баш кошолу деп турса, кыз тарап аябай эле чоң калың ставка сурап жатышат. Калың анан эне сүтү, анан анысы, анан мунусу деп эле көп суммага барып жатат. Анысы аз келгенсеп свадьбага дагы бересиңер. Свадьбага бизге мынча орун, свадьбада магу жана магу артисттер. Не деген ал? Могу артисттер болсун дегендер да бар экен. Бизде катыштар көп. Туугандар көп. Биз уят болуп калабыз дейт экен. Эмне кылайын? Кээде кыз тарап, бала тарапты чанып бербей дагы коет экен. Калыңды көтөрө албадыңар деп. Туугандар мындай да. Калың канча кымбат болсо, зына ошончолук арзан болот. Пайгамбарыбыз айткан эң бактылуу кыз өзү сулуу, калыңы арзан дегенде. Эстегенде калың менен махырды айтып коелу. Махыр деген сөз азыр бизге эми жакында эле келген бул арабча сөз. Кээ бирлер да ушул бөйрөктөн шыйра чыгарып, бу калың деген махыр эмес, махыр деген калың эмес деп бар нерсе чыгарып. Биздин ата-бабаларыбыздын баары эле калың дегенди ошол кыздын акысы кызга бериле турган деп келген. Албетте кичине сөз бурмаланып кеткен, ата-энеси алып калган да. Түшүндүңүзбү? Болбосо башка той-пой бирөөгө дагы айтылынбайт. Калың дегенде биз түшүнөбүз. Үйлөнүп атыптыр, кызга бериле турган акча. Мал мүлк депчи. Макулбу? Бирок аны бул шарият ушунчалык түшүндүрмө берет. Туган махыр, махырдын котормосу ошо калың ал. Бул кыз баланын акысы. Кыз бала кааласа ата-энесине берет, кааласа өзүнүн күйөөсүнө кайтарып берет, кааласа өзүнө иштетет, кааласа бирөөгө белек кылып берет. Ал өзүнүн иши. Бул эненин сүтү, атанын кызматы эмес, акысы эмес бул. Бул ар бир мусулман аялдын акысы болуп эсептелет. Ошон үчүн иши карап туруп, мынага бүгүнкү калыңдын эң арзан эмеси төмөн баасы 2000 сом, 10 дирхам. Калганы мисалы өтө көп болбош керек, ченем менен иншалла. Той, свадьба, би, акча, тияк деп булардын баарына караңыз. Дин юсур, дин жеңил да туугандар. Мындай оорчулуктун эмне кереги бар? Ошончо исраптардын, жок нерселердин бардыгын. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам буга бардык адамдарга жеңил үйлөнүп, жеңил турмушка чыгып, бактылуу болсун деп оңой жолду көрсөтүп койгон. Бир кой менен эле эме кылып той өткөрүп койсоңуз болот. Бул кур намыздын кереги жок. Негизи ушу 2 жаш бактылуу болсун, анан көрөк 2 жашка сарптайлы. Ошончо кеткенден көрөк, анан көрөк ошол акчага бул 2 жашка бир жер алып, участок алып берип, үй салыла деп койсок жакшы болбойбу беле? Карызга баттыртып аларды. Бир күн экен, бир түн, күн дагы эмес экен, бир эле түн экен, бүттү. Ошонун бардыгына канча убакыт, канча ызычуу, канча нааразычылык, канча исрап. Алланы нааразы кылып аткандан кийин, конечно, абал бузулат да. Анан сенин
тайэжең тигиндей болуп кетти, сен тайкең мындай болуп кетти, мынча алып келген жок, мынча алып кеткен жок, туугандардын арасынан, куда сөөктүн арасынан. Мына биз өзүбүз биларман болуп иштеткенибиздин кесепети ушул болду. Пайгамбарыбыз жолун карап кое бериңиз болу оңой эле. Өтө акылдуу, өтө таза, туура жол көрсөткөн бизге. Даңгур-дуңгуру жок эле. Кыргызстанда деги эле кантип жаштарды салттар жана динибизде аткарган чогуу жүрө алабыз. Бул бардыгы иманга жарашат аны. Турмуш кургандын туура жолу кандай? Жөнөкөй. Жөнөкөй болсун, таквалык менен болсун, илим менен болсун. Барбы? Бир тууган агам менен акыркы учурда ынтымагыбыз бузулуп жатат. Көп адамдарга карыз, өзүнө кошуп апамды да карызга батырды. Жубайы экөө бөлөк жашайт. Бирок жеңем конокко үйгө келтирбей, достору менен сүйлөштүрбөй, бизге каршы мамиле кылып жатат. Үйлөнгөнгө чейин таптакыр башка адам болчу. Агамды ыйман жолуна чакырсам, шылтоосу көп. Кантип ортобузда ынтымак кайрадан жаратам? Кененирээк жооп берип койгонсу суранычы. Кемчилдигинен көз жумуш керек. Каталарын кечириш керек. Жакшылыкка чакыргандан тажабаш керек. Белек бериңиз, колуңуздан келген жардамды бериңиз. Чогуу дааватка алып чыгыңыз, сабакка алып келиң. Истихфар, тоба, имандын жолуна түшмөйүнчө проблема чечилбейт, көбөйүшү мүмкүн, азайбайт. Билип коюңуз, ачык эле бул. Канчалык башыңызды урбаңыз. Сиз күнөөнү таштаңыз. Ал жол сизге эч качан тынчтык бербейт. Не кыласыз өзүңүздү кыйнап, аз жашоонун баардыгын проблема менен бастырып. Устаз күйөөм менен жашаганыбызга 8 жыл болду. Ичпейт, чекпейт, бирок такыр үйдө турбайт. Күндүзү иште, түндөсү достору менен, кыш ичи күнүнө досунун банясында, азыр чайканада, футболго кетет. Түндү күнү жалгыз уктайм. Бул көрүнүштө аябай чарчадым. Мага көңүл бурбайт. Бир күн үйдө болуп калса, только телефондо игра ойнойт, инста көрөт. Кыздарыбызга да көңүл бурбайт. Эмне кылсак болот? Мындайда, бул дүйнө туугандар, укуктардын дүйнөсү. Адам баласы бул дүйнөгө келгенден кийин укуктарга жоопкерчилиги бар. Ошонун бирөөсү эң көп укук сенин мойнуңда, аялың менен бала чакаң. Көңүл буруш керек. Убакыт бериш керек. Өзүңдүн эле мындай жыргалчылыгыңды, рахатыңды көздөп, андай болбойт. Каалаган жерде уктап калып, аянын жашап, андай эмес да. Балдар кантип тарбиялайсың, кыздар кандай болот, аялыңа акысы бар. Андай эмес да. Мейли, бар чеги менен да. Тамак же, 1 саат жедиңби, туруп кетип кал, болду. Ойно, 2 саат ойнодуңбу, кет да эми болду. Анан кантип эле 5-6 саат эле бекер поздук, ушу бар го. Бул бекер поздук бол шайтан тажаган амал да болчу. Шайтан тажаган амал. Биз ошону кармап алганбыз да. Жуун 1 саат, 2 саат бүттү, чыгып кет, болду да эмси. 7-8 саат мен аласың жерден. 5-6 саат тамактаган дасторкондо турсун адам. Оору, жүрөктүн карайганы, күнөөлөрдүн көптүгү, бекапарлыкта, Аллах акбар. Жаман ой, жаман пикир, арам, булардын бардыгын келет. Исламы бардыгын туура жолун айткан. Спорт мынакей. Тамак мына. Аял бала чака мына бар. Ошон үчүн иншалла булардын баарына туугандар жашоону убакыттарын туура бөлүштүрүү. Эң чоң курбанчылык ушул. Минутага күрөшүш керек. Минутага күрөшкөндө биз ийгилик табабыз. Аялым экөөбүз 2004-жылдан бери бактылуу бала чакалуу болуп, жакшы жашап келе жатабыз. 10 жыл илгери көп урушуп кетчүбүз. Урушкандын бир күнүндө оозумдан 3 талак чыгып кеткен. Анан тооба кылып Москвада центральный мечитке барып, имам хатипка айтканбыз. Ал сүрө дубаларды окуп, жараштырып жолго салган. Тиричилик өтүп жатат. Андан бери бала чакалуу үй бүлөм менен 5 убакыт намаз окуп, бактылуу жашоо өткөзүп жатабыз. Бирок ойлонуп кыйнала берем. 3 дегени 3кө өтөбү, же 1ге өтөбү, же жаныңдан нике кыйдырып, махырын берип, тирикчилигими улантсамбы, сиздер кеңешин күтөм.
мына ошо кыйнала бергениң барго, ошол акыйкат да. Ошон үчүн бактылуу жашап атабыз деген ал өзүңдү өзүң алдоо. 3 талак болгондон кийин билүү кандай кылган. Силер анан көрөк. Муфтиятта Кыргызстанда 15-чи кабинетке фатва бөлүм бар. Ошол жактан аялыңар экөөңөр келип, жакшынакай айтып берип, эмне болгон, кандай болгон, турмуш кургандан бери, уруш башталгандан бери сөзмө сөз. Ниетти дагы жашырбаң, сөздү да жашырбаң. Сиз дагы, аялыңыз дагы. Анан ал жерде туура чечим чыгарып бергенден кийин ошого жараша амал кылыңыз. Түшкөн болсо түштү, түшө элек болсо жок, никени жаңыртуу, жол болсо эчтеке болгон жана башка ал жактан чечим болот. Алла Таала иншалла баарыбызга товфик берсин тугандар. Шарият барго, бул тамаша эмес. Бул менен мындай ойношпош керек буну. Өзгөчө 3 талак менен. Этиятташ керек. Ошон үчүн сөздү кийинки сабактарда Абдулла ибн Умар разияллаху анхуман насаатында келет. Өтө катуу айткан да. Өзү таптакыр, өзү сүйлөбөй эле коюш керек экен. Ойлонуп, ошо айтып атат. Оозуңду өтө эң катуу эшикти жаба турган нерсең ошо менен жап. Жап оозуңду. Кайсы нерсе сага зарыл болсо, керек болсо, ошону гана сүйлө. Бул кайра жап, болду. Мына жерде учурларда ушулардан бардыгын азыр тил контроль эмес да. Тил вообще контроль эмес. Билип коюңуз, дозокко эң көп түшүрө турган, эң көптү күнөөнү топтой турган тил болот. Адамдын мүчөлөрүнүн бардыгынан эң көп күнөөнү топтогон тил. Жараткан Алла субханаху ва таала баарыбызга товфик